Алатауга барар жолдарга арнайы бекеттер коюлду. Облыстык төтөнчө жагдайлар департаментинин мәлимдөөнчө, тау бөктөрүндө кар көчкүнү каупу сейилмеген. Кибир аймактарда жауган кардын калыңдыгы 120 сантиметрге жетти. Сонда мамандар кала тургундары менен конактарына карлы шыңдарга чыкпоого кеңеш берет. Айта кетсек, Алатау бөктөрүндө кар көчкүнү жүрөтүн 165 жер бар, онун 18-и медеу менен Шымбулакта орналасқан.